Жакшы тааныйбыз, Жумгалды экениңизди билебиз. Бирок ушул мезгилге чейин ушу мына эң жогорку кызматта турдуңуз, почти мындайча айтканда, Атамбаевдин кезегинде оң кол болуп турдуңуз. Бирок ушул жумгал элинин акыбалы деп ушул жерге буга чейин эмне келип койгон жоксуз деген биринчи суроом. Экинчи суроом: мынакей Атамбаевдин учурунда Атамбаев мынакей жаштарды көтөрдү, сизди көтөрдү, дагы көптөгөн кыйындарды көтөрдү. Действительно, кезегинде Бакиевдин заманында Атамбаевка биз ушул жерде чуркап, күндөп күндөп жакшы иштеп бергенбиз кезегиндечи. Мынакей анда биз дагы жашыраак кезибиз болчу, мен сизден бир жаш улуумун. Анан Атамбаев президент болду, бийликке келди. Мынакей могу элдин баары калп айтпайт. Ошол бийликке келгенде тетиги кичинекей уборщицадан эмеден бери отдел кадр болуп, ошо өзүбүздүн эле агалар, ошо өзүбүздүн жумгалдын балдарын кордодуңар да, мындайча айткандачы, кордодуңар. Мынакей ошол Атамбаевдин саясий курмандыгынын бири менмин. Ошол кезде биз болсо жөнөкөй үй бүлөдө өсүп чыкканбыз. Бечара үй бүлөдөн эле чыгып, өзүбүздүн илимибиз менен, билимибиз менен жогорку окуу жайларды алып, үч дипломум бар, кызыл диплом бүт баардыгы, үч кызыл диплом менен бүткөн баардык окуу жайларды. Анан кийин ошонун курмандыгы болдук мынакей элдин баары. Мен ошондо жандалбастап эмесин жиберди бизге, бүт баардык текшерүүлөрүн жиберди биз мен иштеген мекемеге. Баардык жагынан фин полициясы келди, тиягы келди, биягы келди, баардыгынан таза чыктык, эч бир далил жок. Анан акыры ушу биздин тетиги инспекциянын жетекчисин барып кыйнап, ушуну кызматтан албасаң, сени кетирем деп ушуга чейин барды да. Ошол учурдачы, кое туруңуз до конца, ошого чейин барышты да. Ошонун бир курмандыгы биз. Анан кийин мен ойлоп атам да, ушул сиз ушуга чейин мына жапжаш экенсиңер, жапжашсыңар, мына менден бир жаш кичүү экенсиңер. Ушуга чейин бир жумгалдыкмын мен, ушу жумгал элинде эмне көйгөй болуп атат деп бир келдиңизби? Ушул жерге бир келип койсоңуз болмок. Анан азыр ушу шайлоо керек учурда эле мына бир 20-30 кишини чогултуп алып келиптирсиз. Могу жерде почти сизди колдойм дегендер аз экен деп ойлойм да. Азыр элдин баарычы, азыр учурда мынакей мен дагы ошолордун биримин. Учурда элдин баары Садыр Жапаров деп атат. Садыр Жапаровдун да башынан эмне деген түйшүктүн баары өткөн жок. Ал деген жана биздин диндеги Юсуф пайгамбардын тарыхы ушундан өттү да. Анан ошон үчүн азыр элдин баары Садыр Жапаровду колдоп турат. Жөн туруп, Садыр Жапаровду колдоп турат. Анан кийин бүгүн келбей деле койсоңор болмок экен да негизичи. Баягы эмгекчи шаарда керек болбойчу. Анан кийин бир жумгал элинин ошол кездеги ошондой Атамбаевдин мондай басмырлары да бизди тебеледи ошого чейинчи. И то ошол тебелегендиги үчүн азыр түрмөдө отурат акырычы. Анан сизге деле мен жаман нерсе каалабайм, өзүбүздүн кулунсуз, өзүбүздүн элсиз. Анан бирок буга чейин келип койсоңуз болмок деген кеп да. Туура айттыңыз. Мен.